Данияр. 100 метр эмеде. Данияр, всё. Ошол Мухаммед пайгамбарыбыздан кийинки Орто Азияга ислам дининин таралышына негизги түркү болуп берген, себепкер болуп берген киши да Кул Кожо Ахмат Ясави. Ыр жөнүндө Ошол айтып Кул Кожо атат. Ахмат жазылыктар бул жөнүндө талаш жүрөт жана немедеги Түркистанда сөөгү ошол жака коюлган да. А бирок билесиңер, Салам Алик ошол жерде Арслан бабага жолугуп, экөө учурашкандан улам Салам Алик деп аталып калган. Жазы дайра арасы, жанат күбө карпарасы деген Кул Кожо Ахматтын өзүнүн ырлары бар. Ошол ырларына караганда, Түркистанда неме жок, Жазы деген дайра жок. А Жазы дайра Өзгөндө бар да. Ошол жерде жерде өткөн оолуя эң негизги таянч катары ошол нерсени алган болчумун да. Эми жанагы Келиниңиз кандай бактылуу, бир жатат да кетеби. Турбай айтсам, айтып атса, кандай жакшы, бактылуу. Балалыктын аманаты. Бул эми чоң элиме арналган. Акчыч. Бала кезде Акчыңыз. баарыбыздын эле, сүйлөй берейин азырынча, баарыбыздын эле башыбыздан өткөн болуш керек, баягы бөлүнүш болуп жатып калып, коркутуп, анан ат минип, ат кылып минип, ушинтип ойногонбуз да. Баарыбыз эле, аталарыбыз да, апаларыбыз да ошентип чоңойгонбуз. Ошондой күндөрдө менде бир неме бар болчу, баягы коркунуч болуп калса, түшүмдө ошентип баягы өлүмүш болуп калсам, анан баарынан кутулуп кетип эле, ушундай болчу да. Ошондон улам жазылган ырлар. Балалыктын аманаты. Түйшөлткөн ойлор анда ыраак болчу, түшүмө жылаандай мунак болчу. Анан мен ал түшүмдү айтып берсем, жылаан бул байлык болот деп, чоң энем жылмайып, маңдайымдан сылап койчу. Чоң энем кээде мага көлүк болуп, бир адат калган эле көнүк болуп, коркутуп мени кээде көзүн жумуп, коркутуп оозун ачып, тилин сунуп, калп эле калар эле өлүк болуп. Анда мен коркуп, өлүк өңдү көрүп, аздан соң ыйлачы элем өңгүрөнүп, жан кирип ошол замат чоң энеме жалбарып, анан мага коер эле: «Жарыгым, мен калп эле көрдүм өлүп». Ойгонуп, анан түштүн изин улап, түштөгү байлыгымды калсам сурап: «Балам ай, садагаңа чабылайын, балалык өзү байлык кагылайын», — деп койчу маңдайымдан өөп сылап. Бир күнү энем турбай жатып калды, билинбей өмүр күнү батып калды. Тил сунуп, мурункудай өлөм дебей, тирилип ыйласаңар келем дебей, ирмелбей каректери катып калды. Өмүрдү жекте ыйлап, күнүмдүктү өкүрүп өңгүрөндүм, үнүм бүттү. Мен эмес, атам дагы боздоп ыйлап, мен эмес, бүт айылым коштоп ыйлап жоктошту кечээ күнгү тирүүлүктү. Өкүрүп арбактарды козгоп кетти, өксүктү толтура албай боздоп кетти. Теңир да чыдай албай көрүктү ыйлап турганда, жамгыр жашын төгүп ыйлап, өлүктү балалыгын коштоп кетти. Азыр мен балалыктан айрылганмын, жаштыктын жигитчилик айылындамын. Энемдин ар бир баскан кадамынын изинде калып кеткен балалыгым таптырбай жүрөт мага дайымдагын. Артыңдан чоң энемдин жомокторун, алтындай балалыкты жоготконмун. Айдыңдуу жаштык доору сүрүп турган, ажалга тике карап күлүп турган. Азыр мен жашчылыкта коноктомун, а бирок түштө көрчү ошол адат азыр да түш дүйнөмө кошо барат. Ал адат — балалыктын аманаты. Өттү. Исмаил ака. Эвола, эвола. Менен туруп эле. Ора копок чеч. Кийиз ол болуп. Медендин жылдызы. Баш кийим подарок этсин. Самарази илам. Деген жерлер бүт баарын кетпей коюшуптур а. Исмаил ака, автор өзүңүзбү? Анда бул ыр жок уже. Дастанга кел.